Ассалому алейкум, ардактуу «Москва Кыргызстан» каналынын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги сатуучу унааны көргөзөбүз. Hyundai Solaris, 2014-жылы чыгарылган, объем 1,6, коробка автомат, пробег 274 000 километр. Достор, унаанын абалы жакшы көрүнөт, кожаный салондо экен. Арт жагынан дагы көрүңүздөр. Унаа Москва шаарында. Мынакей, достор, негизинен унаанын абалы жакшы. Арка жагынан да сиздерге көргөзөбүз. Унаа дайымкыдай эле бизге көбүнчө ушул такси кызматындагы унаалар кайрылышат. Бул унаа деле ошол такси кызматын иштеп жүргөн унаа экени көрүнүп турат. Унаа жаккан болсо, биз сиздерге номерди видеонун астына жазып коебуз. Биздерге номерге кайрылсаңыздар болот. Унаанын баасы, достор, 420 000 рубль дейт ээси. Менимче, жакшы баа, аябай. Унаанын абалы деле жакшы. Мынакей, достор, эгерде сиздин дагы унааңызды сатышыңыз керек болсо, бизге кайрылыңыз. Биздин номер деле каналда бар. Биз сиздерге сатканга жардам беребиз.